Урматтуу айымдар, эгерде сиздердин бетиңиздерде угры, жанагы прыщи чарчаткан болсо, жадаган болсоңуз, анда бул крем сизге эң сонун жардам берет. Бул кремдин основасы 74% алоядан жасалган жана составында А, Е витамини бар. Плюс бул кремдин составында с прополисом бар. «Алоэ с прополисом» деген крем ушул. Менин дагы бетимде аябай прыщилар аябай көп болчу. Мен көптөгөн косметологдорго кайрылгам, көптөгөн анализдерди тапшыргам, бирок менде эч кандай жыйынтык болгон эмес. Көрсө, беттеги проблемадан арылыш үчүн обязательно биз биринчи очередь кишечникти тазалашыбыз керек экен. Мен жон ичегимди тазалаганды үйрөндүм. Менде 4 жыл, 5 жылдан бери бетимде кайрадан прыщилар чыкпай калды. Болгону бир эле крем бетти аябай сонун тазалайт, эгерде биз ички организмге мындай туура тамактанып, кам көрсөк. Эгерде сизди дагы ушундай беттеги проблемалар чарчаткан болсо, анда сөзсүз түрдө WhatsApp номериме кайрылыңыз. Мен сиз менен өзүмдүн результатымды бөлүшөм. Эгерде жакын жерде болсоңуз, даже бесплатный мастер класс өткөрүп берем.